Assalamu alaikum ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге арашан кочкорлорун көрсөтөбүз. Кара Балтада, Степной деген айылда фермердин короосундабыз. Сатыла турган көп нерсе бар. Башта эле айтып коелу, ээсине байланышып, дарегин сурап, бул жерге келе бериңиздер. Баасы келсе бүт баарын сатат. Кимге не материал керек болсо, чалып байланышып, тууру корого өтүп келе бериңиздер. Оптимальный баада көбү сатылат. Башында айтып коелу, бул кочкорлордун баасы договорный. Азыр ар биринин линиясын, жашын айтып кетем. Эгер жаккан болсо скриншот кылып, ээсине WhatsAppка таштап содалаша бериңиздер. Кара Балтанын ылдый жагында мондай бир фермадабыз, чоң ферма. Баягы дыйкандан алган ширин болот дейт го. Кызыгып көрө бериңиздер. Могул жерде азыр 6 баш экен, Чоң кочкорлордон баштайбыз. Эң жашы 2 жашка эми толуп атат. Эң картаңы 6 жашка эми чыгып атат. 3 жашка толо турганы бар, 5 жашка да толо турганы бар. Кыскасы эң жашы Кривоножканын баласы. Кривоножка 80-дин прямой баласы болот. Корабльдин. Ошондо эң мына ары баскан ошо Кривоножканын баласы корабльдин небереси болот. Кривоножка өзү корабльдин баласы мына. Кайнардын бир тууганы болот. Кайнар деген кочкор да ушу кородон чыккан туугандар, түбү. Биринчи ушу кородон чыккан. Атасы энеси ушул кородо болгон туугандар. Ушунда кайнардын бир тууганы болот. Баштай берели. Ошол Кривоножка 2 жаш. Андан кийин муногу 80, 80 баласы. Прямой. Бул Рамистенби же Тимур Байкеден туулган? Рамис Жумабаевда туулган 80-дин прямой баласы. Чистота катуу. 80-дин тукумунан издегендер болсо көрүңүздөр. 80-дин костягы өтө узун болбойт. Мындай орто, бирок чистота өтө катуу, мына жүнүнүн тазалыгы. Анан костяк квадратный болот. Мына баштары жоон, чистота берет. Булардан ургач алганга аракет кылыш керек. Ургачлар өтө сулуу, жакшы баада сатылат 80 линиялар. 80-дин прямой баласы. Но широкийдин прямой баласы. Бул да светлый. Бул Тимур Байкеде туулган машында. Тимур Байкеде туулган. Бүт баары каны менен. Ушу кородо тукумдукка иштеп жүргөн кочкорлор. Булар иштеген, көрдүңүздөрбү? Ушул экөө жашы 1, 6га чыгып атат. Буйруса мына буттарын лапалар олтурган тик турат. Көрдүңүзбү? 2 светлый мына широкийдики. Бул 80-дики. Эң легенда кочкорлордун прямой балдары туугандар. Мына төш. Мунагу Гулливер. Гулливердин небереси баласы. Бул небереси. Гулливер атактуу Гулливер кочкордун небереси. Анан Ландрас бар бул жерде. Ландрас мына светлый, Айдайлычы ары бери. Кач мына ортодогу мына светлый. Ландрастын баласы? Энес 80-дин кызы. Бул да Рамис Байкеден туулганбы? Энес 80-дин кызы, атасы Ландрас экен. Ушу кочкор туугандар. 80 менен Ландрас жатат, өтө светлый жатат, ушуда көрүп турасыздар. Андан кийин мына Старик, Старик прямой. Хусейн Байкеден туулганбы? Качкылар айдайынчы кач тургу. Мына чекеге чыкты. Ушулар 3кө толобу? Старик деп жана Йоба деген кочкордун бир туугандар болот. Хусейн Байкени Кара Балтада билесиздер. Ошонун коробунан чыккан кочкор экен. Көрдүңүздөр, мына кочкор өзүнөн туулган. Бул жерде Тимур Байкенин, Хусейн Байкенин, Рамис Байкенин короосунан туулган кочкорлор. Буларда бүт бар линиясы менен, ошонусу пилус, прямой линиялар. Ушул жерде көпчүлүгү кочкорлукка коюлуп, тукум алынып келинген кочкорлор туугандар. Баалары келишимдүү, сүйлөшөсүздөр, болушунча арзан кылып берет, байланышып көрөсүздөр туугандар. Жакканы болсо скриншот кылып, мына кочкорду бериңиз деп, дагы кошумча суроолорду сурап, айтып бере сиздерге буйруса, зерикпей. Өйдө айдап коюңуздар, бери. Булар Кара Балтада бир фермада. Анан ушу кочкорлордун балдары бар туугандар. Жаш кочкорлор, ошолор да сатылат. Аны эми тартып көрсөтөбүз сиздерге азыр. Кыскасы мына корого келе бериш керек да, көп нерсе сатылат. Өтө көп мал бар. Конкретный туршту. Туугандар, мына кара кочкорда сатылат экен. Өтө габарити чоң. 200 кг. Барбы азыр 200 кг? Ну, живой вес келип тартып көрөсүздөр. Чоң кара кочкор экен. Линиясы кандай ошонун? Насороктун прямой баласы. Өтө жакшы материал. Куйруктун разрездери. Габарит, баш, кулак, бүт баары бар. Калган үчөө сатылбайт. Айтып эле коелу эрте. Мына чоң кочкор жанындагы ал Ваваныштын баласы прямо.
тетик фокустун баласы. Бул кривоножканын баласы. Дальнейший ушул 3 сары кочкор иштейт кийинки күздө. Ушу кара кочкор дагы быйыл коюлуптур, Насороктун баласы. Айдачы бери. Ушу кара кочкор дагы жакшы баага сатылат экен. Ну эми кара кою барларга өтө жакшы материал. Мына көрдүңүздөрбү? Буйруса выставкаларга алып чыксаңыздар болот. Параметрлери кандай? Рост 1 метр 3 сантиметр. Метр 3. Кулак 20-21. Кулак 21 экен. Ну габарит өтө чоң. Носорогтун прямой баласы. Куйруктун разрездери дагы өтө чоткий туугандар. Машалла. Бул канча жаш болуп калды өз кара кочкор? 5 жаш. Акыркы балдарынан бе? Акыркы балдар. Носорогтун прямой балдары. Беловодскийде туулган да бул. Айдаңызчы да. Жакшы баа болсо, ну байланышып көрүңүздөр. Машалла, мына кара кочкор. Фокус кичинекей. Азыр мына жактан аркадан кочкорлорду көрсөтөбүз, азыр жаш кочкорлор. В основном мына кочкордун балдары, мына Вованыштын баласы. Кулагы 23-тө пилус. Дающий кочкор. Өтө кулактуу гарбоносторду берет ошо кочкор. Ошо кочкордун туугандар гарбоносту караңыздар, кулак баш не деген. Ушунун балдары тетиякта көбүнчө, бирок тетиги биринчи тарткандарында балдары бар. Мунун балдары сразу билинип турат. Жаш кочкорлор сатылат, кызыксаңыздар көрүңүздөр. Биз мына баары бир турган үчүн мына кара кочкорду көрсөтүш үчүн сиздерге чыктык. Материал өтө жакшы. Бачкообразный чоң. Носорогдагы өтө жакшы убагында биздин арашандарга, именно кара өңдүү койлорго өтө жакшы салым кошуп кеткен, мыкты кочкор болгон, өтө жакшы материалдарды калтырып кеткен кочкор. Ошонун балдары. Түздөн түз баласы экен. Нолор жаш кочкорлор, жанакы чоң кочкорлордун балдары. Ну бир каска карап билсе болот, кайсын экенин. Келип көрүш керек жеринен. Жалаң эркектер бир 15 башта экен, Булардын эң эрте туулганы качан болот ошондо? Апрель. Апрель майдын 15. Кочкорду кеч коесуз, Ноябрдабы? Ноябрда. Январь, февральский жок. Булар Сусамырда жүрүп келген. Короче, кадимки ферма. Мына марттын аягынан туут башталат. Майдын 15-не туут болот. Анан баягында койлор короодо турбайт туугандар, сөзүнүн ачыгы. Но те ылдыйда уже талаалап кетет. Вообще койлор чөп жебей калат, Уже ачылды. Ошол боюнча июнүн 1-ине чейин туруп, майдын аягында Сусамырга чыгып кетет. Сентябрда түшөт, кайта эмеге жайытка келет, ошондой. Месседе турганда эми кочкор көбүрөөк жакшыраак чоңоет. Мына ушундай. Буйруса ушулар сатылат. Буларды дагы тандамай калып, оптом коюп, баасы келишимдүү. Балким могул жерден бирөөсү чагып калып, скриншот кылып салып, скриншот кылып WhatsApp'тан көргөзүп, ошентип соода кылсаңыздар, эми билбедим, балким сиздерге ошондой кылсаңыздар да болоттур. Айдачы кылдый калат. Канча баш экен эсептеп жибербейсизби? 16 баш? 16 баш экен наличий туугандар. Бирөөсү кара, калгандары рыжий өң. Кара алам деген болсоңуздар, мына бир кара бар экен. Көрүңүздөр. Ары бери айдап кулактарын тартып көрсөтөбүз. Мына караны көрсөтүп коёюмбу? Эми бир кара экен. Кара сурагандар мына кочкорду көрдүңүздөр. Бир-бирине кулагы жыйныма чыгат. Эң кичинекей мына кочкор экен. Экөөсү афган экен, Экөөсү афган туугандар. Афган кой сатып алып бооз келип туулган ошолор. Былтыр эки афган кой кышында бооз келип, ошол экөөсү тууган. Бирөөсүнда, бирөөсү тетиги, бирөөсү жүрөт ичинде. Буйдуса байланышып көрүңүздөр, сүйлөшүп көрүңүздөр. Ушулар сатылат, оптум алам десеңиздер дагы өзүңүздөр байланышып көрүңүздөр. Алып, жүнүнө кыркып, үйгө апарды навесте кармап, жакшырактарын жакшыраак баада сатып пайда көрөм дегендер болсо дагы, кыскасы ушулар сатылат. Байланышып көрө бериңиздер. Эркектин баары сатылат экен, сатылбай турган болгон 3 эле баш кочкор бар экен, калган баары сатылат экен, уктуңуздар. Вованыш 80, Широкий. Вованыш 80, Широкий. Дагы кайсылар бар?
Gulliver. Ha, болды. Мынау қара қойдан туылған болады. Жаңа чоң насорықтың баласы емес бұл. Ал анда немі туылады, чоң қара қошқардан. Мынауның енесі қара, атасы сары. Gulliver, Vavaныч, жаңағы ақырда қара қошқармен бір башы чоң қошқар шықты ғой, Vavaныч деп. Ошоның балдары 80. Қысқасы өзіңіздер ұқтыңыздар жаңа. Шулар да сатылады. Дарей Қарабалтада Степной деген айылда.